Хузайфа радиаллаху анхудан риваят. Мен Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын мындай деп айтканын уктум: Силерден мурдагы коомдордо бир киши болгон. Анын жанын алганы жан алгыч периште келди. Анын жаны бул дүйнөдөн о дүйнөгө барганда: «Дүйнөдө кандайдыр бир жакшы амал кылдыңбы?» – деп суралды. «Билбейм», – деди. Ага: «Жашооңо карап ойлонуп көр», – дешти. Ойлонуп туруп: «Мен соода иши менен алектенчүмүн. Байларга мөөнөт берип, а колу жука кедейлерди кечирип жиберчүмүн», – деп жооп берди. Анан Алла Таала аны бейишке киргизди. Хузайфа радиаллаху анхудан риваят. Мен Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын мындай деп айтканын уктум: Силерден мурдагы коомдордо бир киши болгон. Анын жанын алганы жан алгыч периште келди. Анын жаны бул дүйнөдөн о дүйнөгө барганда: «Дүйнөдө кандайдыр бир жакшы амал кылдыңбы?» – деп суралды. «Билбейм», – деди. Ага: «Жашооңо карап ойлонуп көр», – дешти. Ойлонуп туруп: «Мен соода иши менен алектенчүмүн. Байларга мөөнөт берип, а колу жука кедейлерди кечирип жиберчүмүн», – деп жооп берди. Анан Алла Таала аны бейишке киргизди. Бухари.